Жактарына. Бул эмнеден жасалган? Мага дагы үйрөтөм да кичине чапканды. Бир эки кол тийгизип коелу. Ассалам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Өзүңүздөр билгендей, биз Кокон шаарында жүрөбүз. Бул видеодо бизди Рашид акабыз мына темир базарына алып келди, буюрса. Мына иш илгери болсун. Так, бул жерде баягы оттон чыккан эмесин уже уруп атат экен. Ал жакта тандырында оту күйүп турат. Те аркы жагында болсом, дагы бир устабыз эмне кылып атат? Миздеп атат окшойт. Так, бул жерде эмнелер бар экен? Бул эмне кылат? Чок көбөлөгөнгө экен бул. Тартсак боло берет ака, кыргызстандын көрүүчүлөрүнө. Сиздерге келишип атабы сатып алганы? Келип, кайчы алып кетти. Кыргызстандан. Так, Казакстандан келип, кайчы алып кетти, бирок Кыргызстандан дагы көп келишип атат дейт уста ака. Мына. Бул кандай темирден жасалган экен? Канака темирден жасалды? Ресордан. Ресордан, а? Машинанын ресорудан. Пулу канча? Ушул. 100 000 сом экен. 800 сомго жетпеген акча. Бул чөп кырккангабы? Не кылганга? Бул көш кыркканга. Сиз канча жаштасыз? 15. 15 жашта. Балаңызбы? Бияктагы балаңыз. Жак. Бул кичинеси, ол катта. Общий канча балаңыз бар? Үчтө. Үчтө. Жакшы. Кыргызстанга баргансызбы? Барган эмессиз. Эми өтүңүздөр. Эми жолдор ачылды. Эми жолдор ачылды, өтүңүздөр. Азыр уста мага дагы кичине, мен бар, мага дагы үйрөтөм дейт кичине чапканды. Бир эки кол тийгизип коелу. Чын айтсам, мындай живой, мындай жасалганды биринчи жолу көрүшүм. Ой, я. Катты эле ура берейинби? Болду. Так, бул жерде эмне бар экен? Ой, бычактын түрү бар го. Вообще бизде көрүүчүлөр дагы комментарийде көп жолу жазган эле. Мурдагы Андижанды көргөзгөндө сен неге бычактардын жанынан өтүп кеттиң деп. Салам алейкум. Кандайсыз экен? Жакшысызбы? Ден соолук. Сиздер устасыздар, өзүңүздөр жасайсыздарбы бул жерде? Шерде жасайсыздарбы? Шерде жасайсыздарбы бычаклар? Биякта, а? Хаммасы өзүңүздөр жасагансыздар. А? Жакшы. Пулдары канчадан булардын? Har xil. Har xil, а? Манасын пулу канча? Bular 350 000. 350 000 сом. Буларыча? Булары 800 000. 800 000 сом дейт. Рессордон жасалганда? Yo'q, resordan emas, обойма. Бычактын да ошондой жасайт го. Ha, почему? Мынабычы, мына эмне деп жазылган? Bular ham o'sha 500 000. 500 000. Так, 500 000 канча болуп калат? 400, 4000 сом болуп калабы, э? Бияк мындай кыласың. Так, охо, мынаны караңыздар, э. Мына бул жактарына. Бул эмнеден жасалган? U nima, oyoq, echkini oyog'i. Эчкинин шыягы экен. Необычный го, э? Сиз кармап туруңуз. Бул эчкинин шыйрагынан экен. Мындай байкадыңыздар да. Өлө курч экен, а? Курч экен, а? Курч. Жүдө курч экен, а? 500 000. Yo'q, mana u ilon bor. Бул иштеткенгеби мындай же коюп койгонгобу? O'tkir, o'tkir. Кана, мынасын көргөзөлүчү. Ha, xili bor. Мен мындай карасаң, вообще мынаны караңыздар, өтө сонун көрүнөт экен. Бул жагы жыландын, кобранын башы экен мына. Bular 150 dollar. 150 доллар дейт. Заказ кылам деген болсо, мага айтыңыздар, ала барам. 150 000 доллар экен. Кокон шаарындагы темирчи базарынан экен. Катта рахмат, соодаңыздар болсун. А, салам алейкум. Биякта сиз бекен, сизби биякта? Мына балталар канчадан? 70 000, 60 000. А бунусу 70 000 экен, бунусу болсо 60 000 сом экен. Мына ушундай экен. Урматтуу достор, биздин каналыбызга катталыңыздар, видео жаккан болсо лайкты басыңыздар, комментарийни жазганды унутпаңыздар. Көрүшкөнчө.